Мунафыктар, эки жүздүүлөр Аллах Тааланы алдайбыз дейт, чындыгында өздөрү алданып калган, Аллах аларды алдап койгон. Мунафыктын биринчи сыпаты, ар ким өзүнө жооп алат. Намазга турганда жалкоолонуп турушат. Бамдатка турсамбы, турбасамбы, кечээ эле окудум эле го, дагы болуп калды, дагы жума болуп калдыбы? Намазга жалкоолонуп турган адамда мунафыктын сыпаты бар. Экинчиси, намазга жалкоолонуп турган аякта турсун. Мен дейт, азыр жумага барсам, паланчы шеф мени көрүп калабы экен, адамдар, эл көрсүн, кожо көрсүн, показуха, эл көрсүн, кожо көрсүн үчүн жумага ниет кылып келатат, палан кошунан көрөм бекен деп. Сен Кудай үчүн келип атасың, бирөө менин көргөнүм сага эмне, көрбөгөнүм эмне? Үчүнчү сыпат, мунафык Аллах Тааланы аз зикир кылат, аз эстейт. Качан эстейт? Машинесин уруп алганда, тубашууда калып кеткенде, эй, Кудайым, астагфирулла, астагфирулла, же тайып кеткенде, же баласы ооруп калганда Кудайды эстейт.